Ассалому алейкум, жалпы бизди көрүп аткан көрөрмандар! Бүгүн болсо жанымда эң бактылуу кардар турат, Салтанат ата. Бүгүн сиздин чакырганыңыздан улам биздин жалпы жамаатыбыз келдик. Биринчиден, ак өргөңүз менен куттуктайбыз. Азыркы учурдагы сезимдериңиз кандай болуп атат сиздин? Ассалому алейкум. Мен азыркы эмемди, толкунданганымды билдире албай жатам да. Толкунданган кыйын экен, жашап калган кишиге. Анан кийин мына тамды ушул кооператив «Келечек» аркылуу алдым. Рахмат ушул жалпы силердин жамаатыңарга. Ушул силердин жүзүңөр аман болсун, ушу келечек жакшы болсун, ушундай элге кызмат кылып эле жүрө бергиле. Мен бактылуумун. Чоң рахмат. А бүгүн жалпы коноктордун келген саны канчага түздү? Ошо 120 дедик. Анан эми анын баягы келе турганы бар, келбей шарттары бар. Ооба. Эмне себептен ушул үйүңүзгө чакырган жоксуз тоюңузду? Жок, себеп дегенде, ал жерде менин чакырган кишилерим, туугандарым батпай калат да. Анан бияка, а мен бул тойду мурда эле, там ала электен мурун эле, бир айбы, 1,5 ай мурун эле, Гүлбайра билет, баардыгы эле билет, силер билесиңер, 1,5 ай мурун эле эметип койгом, заказ берип. Анан кийин тигилер таң калып айтып атпайбы: «Ой, кантип эле там албай туруп ушундай?» Ооба, ошондой кылып ишениш керек дедим. Ишенсеңер болду дедим. Чоң рахмат. Анда, Салтанат ата, калган тойдун бөлүктөрүн сиздер менен чогуу биргеликте күбө болобуз. Дагы бир жолу тоюңуз кут болсун! Рахмат. Ак өргөнүңүздө жылаң жакшылыктар, тойлор болсун! Рахмат, айлана. Тойканасына жайылып, дасторкон жайып, баарыңыздардан ак бата алуу ниетинде бүгүнкү ак той өткөрүп жаткан тойлердин жакшылыгына кош келипсиздер! Ата аскалы тоо, эне боорундагы булак, ал эми уул кыздар күйүп турган шамчырак дейт. Урматтуу агайын туугандар, жалпыңыздардын алдыңыздарда бүгүнкү жакшылыктын ээлери, той ээлери, бир шамды кол чапсаңыздар, Саламат чоң атам менен Гүлжамила чоң апамды чакыралы. Кол чабуулар той ээлерине! Рахмат. Ассалому алейкум, чоң ата! Келиниңиз кут болсун, бүгүнкү жакшылык тоюңуз кут болсун жана ошол алган ак өргөңүздөр ак жолтой болсун. Алыс жакындан башын кошуп, улуу кичүүнүн башын бириктирип, бир тууган урукка чай берип, элден бата алайын деп, бүгүнкү жакшы ниетте өткөрүп жаткан ак тоюңуздар кут болсун дейли. Деги эле бүгүн жакшылык той болуп турабыз. Ар нерсеге жакшылыкка себепкер болуш керек, жакшылыкка мындай кичине өйдө дөбө ылдыйда жүрөк болуш керек. Азыр алдыңыздарга чакыра турган белгилүү компаниялардын бири мынакей «Келечек» турак жай кооперативине бир кол чабып коюңуздарчы. Кимиңиздерге үй же башка буюм керек болсо, мына 10 жылдык мөөнөт менен жеңилдетилген пайызда тапшырган «Келечек» компаниясына кол чабып коюңуздар. Гүлбайым эже, Данияр, Байзан, Айгерим, Элдияр баштаган жалпы конокторго кол чаап коелу. Эми булар кандай экен ишин деген өздөрүнөн угуңуздар, кол чаап коюңуздар. Саламатсыздарбы, бүгүнкү тойдун коноктору! Саламат байке, тоюңуздар кут болсун, ошо ак өргөңүздөр кут болсун, тойлор болсун, келин балаңыз бактылуу болсун, көп балалуу болушсун. Ушул Саламат байкенин бизге «Келечек» кооперативине келип, үйлүү болуп, мына буюрса үйүн той кылып отурушат. «Келечек» кооперативи бул канча деген адамдарга мүмкүнчүлүк берип, үйлүү кылып, жаш жубайларды үй менен камсыз кылабыз биз. Эгерде үйгө муктаж болгондор болсо, кайрылсаңыздар болот. Алган үйүңөр куттуу баяндуу үйлөрдөн болсун. Куттуктайм дагы бир жолу. Кол чаап коелучу. Сиз айттыңыз да, азырчы эки жаш жаңы үйлөнгөндөргө деп, анан үч балалуу болгондорго вариант жок да? Бар э? Барсага эле берип коесуңарбы? Уктуңар да, барсага эле берип коет экен. Кол чабуулар болсун. Канча дагы ар нерсенин иши бар, мээнети бар, сиздерге терең ыраазычылык. Саламатсыздарбы, урматтуу конуктар! Саламат байке, тоюңуздар кут болсун, үйүңүздөр кут болсун. Барчыбызга ынтымакта кыргыз эли тынч болсун. Ошо куттуктайбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, куда кудагыйлар, ата апа! Бүгүнкү кош майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Мындай кош майрам баардыгыңыздарга жуксун, жугуштуу болсун. Жана дагы бир жолу биздин кардарыбыз катары сизге ушундай чакан белегибизди дагы кошо өзүбүз менен ала келгенбиз. Ушул «Келечек турак жай» кооперативи боюнча айта кетсек, 2 жыл болду ачылганыбызга. Анан жогоруда байкем айтпадыбы, эки үч балалуу болгонго деп. Үйлөнгөнгө гана жардам бербейбиз, калган баардыгына, автоунаа деги эле эмне керек, муктаждыгыңыздар болсо, түп түз эле келсеңиздер болот. Биз жактан сиздерге сонун жеңил мүмкүнчүлүктөр болот. Анан алган келиниңиздер кечинде кеч жатып, эртең менен эрте турган келиндерден болсун. Сиздерге күйөө балаңыздар күйүмдүү күйөө балдардан болсун. Жана ошондой эле Кыргызстан мамлекетибизде, кичинекей түптөлгөн кичинекей мамлекетибиздин пайдубалы бекем болсун. Дагы бир жолу кош майрамыңыздар менен чын жүрөктөн «Келечек турак жай» кооперативинин жалпы жамааты куттуктайт. Бактылуу болуңуздар, аман болуңуздар. Сиздердики жуксун бизге.